Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университетинин астында түзүлгөн Жалал-Абад колледжи. Саламатсыздарбы? Окутуучу Кушпакова Рахат Шукуровна. Студент башталгыч класстарда окутуунун адистигинин студенти Маманова Гүлнура. Предмет психология. Тема эс. Бүгүн мен сиздерге эстин түрлөрү, эс тутумдун кандай түрлөрү бар экендигин айтып берем. Эс адамдын баштан өткөндөрүн сактап калуу жөндөмдүүлүгү, аны кийинки иш-аракеттеринде пайдалануу касиети, дүйнөнү психикалык чагылдыруунун формуласы. Эс информация көңүл топтоштуруунун даражасына, ага карата эмоциянын мамилеге, ошондой эле адамдын организминин жалпы абалына, анын машыгуу даражасына, психикалык процесстердин мүнөзүнө жараша болот. Информацияны эске сактап калуу жогорулаган активдүүлүк менен айкалышкан учурда пайдалуу экендиги адамдын ынанышы, жаңы билимди өздөштүрүү үчүн маанилүү шарттар болуп саналат. Эске тутуу деген эмне? Анын кандай түрлөрү бар? Эске тутуу жөнүндө жогоруда маалымат берип кеттим. Азыр болсо анын түрлөрү жөнүндө кеп кылалы. Эске тутуунун эки түрү бар. Кыска мезгилге эстеп калуу жана узак мезгилге эстөө. Кыска мезгилге эстеп калуу бул тышкы дөөлөктөрүнүн изи, белги берүү булактары бар учурда гана эске сакталып тура берет, андан кийин өчөт. Ал эми узак мезгилге эстөө белгилердин булагы жок болуп кетсе дагы, информация узак жылдарга сакталып кала берет. Узакка эстөө адам үчүн билимдин, тажрыйбанын, ыктымалдарынын булагы болуп саналат. Эс кыймылдык, образдык, эмоциялык жана сөз логикалык болуп айырмаланат. Алардын кээ бири экинчисинен күчтүүрөөк өнүгөт. Кыймылдык эс адатта бир эле фактыны тез кайталоого негизделген. Бул эстин эң үзүрсүз жана туруксуз түрү. Көрүү аркылуу эске тутуу, курчап турган айлана чөйрөнү байкап, эске сактоого угуу аркылуу эске тутуунун негизинде сөздөрдүн маанисин эстеп калууга таянат. Түшкөн информация эмоциялык катуу түйшүүлөргө негизделсе, эмоциялык эс келип чыгат. Сөз логикалык эс кубулуштардын өз ара байланыштарына негизделген. Бул эс айрыкча туруктуу жана сапаттуу деп эсептелинет. Гипомнезия. Гипомнезия эске тутуунун бузулушунун эң көп учураган түрлөрүнүн бири. Мындай эс ар түрдүү оорулардан улам төмөндөп кетет. Тубаса болушу дагы мүмкүн. Ошондой эле психиканын башка чөйрөлөрдүн кемчилдиги менен айкалышып кетиши дагы мүмкүн. Гипермнезия. Гипермнезия адатта тубаса болот. Анда адам информацияны көбүрөөк көлөмдө, алда узак мөөнөткө эске сактап калуу жөндөмдүүлүгүнө ээ. Амнезия. Амнезия белгилүү бир мезгил аралыгында эстин жоголуп кетиши. Ал күчөй баштаганда адам алгач жакын арадагы окуяны унута берет. Андан кийин жакында болуп өткөн окуялардын бирин унута баштайт. Эстин бузулушу жаңылыш жана жалган эстеп калуудан дагы болушу мүмкүн. Ар кимдин эсине көп факторлор таасир этет жана эстеп калуу жөндөмү анын тукум-куучулугунан, машыгуусуна, эмоциялык абалга, ошондой эле тамактануу, эмгек жана эс алуу режимине дагы байланыштуу болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң ыраазычылык билдирем. Сиздер менен мен БКМК 4-9 тайпасынын студенти Маманова Гүлнура Кумарбековна болдум. Саламатта калыңыздар.